Arzan ularды тартууга улантабыз. Мына бул жерде болсо S класс 220 кузовунда 2000 жылы чыгарылган объёму 3.2. Сураган баасы 4800 доллар. Байланыш телефону. Коробкасы автомат. Машиненин салонун кузовун тартып көрсөткөнгө аракет кылам. Салондору. Салон мына көрүп турасыздар. Мындай отуруштарында обдув, вентиляция, память сидений, электропривод деген опцияларына чейин бар экен. Мына монитор бар, салону жакшы карап тур. Таза экен. Мындай люгү дагы бар. Машиненин. Арада юу дейт мына. Жерде Deluxe 2007 жылы чыгарылган 1.5 объемдо сураган баасы 100 000 сом. Байланыш телефонун көрүнүп турат. Ушуга байланышка чыга бересиздер. Салонун көрүп турасыздар. Салон мына бул жерде дагы бир универсал унатырат. Lancer 1986 жылы чыгарылган 1.5 объемдо сураган баасы 900 доллар. Байланыш телефон номери абалы жакшы. Мынакей маалыматында жазылган маалыматын окуп коюңуздар, паузаны бастырып. Салонун коробкасы механика. Мына бул жерде дагы бир Volkswagen Venta. Баасы 140 000 сом экен, чыгарылган жылы 93, 1.8 объем, моно. Байланыш телефон номери. Байланышка чыга бересиздер, эзи менен сүйлөшүп толук маалымат сурап аласыздар. Volkswagen. Номер болсо ал Россиянын темир номеринде учет Россия. Салону көрүндү салон. Коробка механика. Мына бул жерде дагы бир Mercedes 210-чу кузовунда 2000 жылы чыгарылган 2.2 объем автомат, басы договор. Байланыш телефонун берим. Көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыга бересиздер. Ээси менен сүйлөшүп толук маалымат сурап аласыздар. Салондору көрдүңүздөр, байланышка чыга бересиздер. Мына бул жерде дагы бир Opel'ден Una. Opel Astra окшойт мына. Vectra экен мунусу. 2000 жылы чыгарылган, 1.8 объемдо сураган баасы 170 000 сом. Байланыш телефон номери, коробкасы механика. Салондорун бир байкайлы мынакей. Салону жерде болсо Audi 100 универсал экен. 88 жылы чыгарылган 2-3 объемдо коробка механика 110 000 сом сурап атыптыр. Байланыш телефон номери. Байланышка чыга бересиздер. Мына бул жерде дагы бир Mercedes 124-чү кузовунда 90-чу жылы чыгарылган 2-3 объемдо коробка механика пит-ступка сураган баасы 152 000 сом. Байланыш телефон номери. Көрсөтүлгөн телефон номерге байланышка чыгасыздар. Мына салондорун көрсөтүп коеюн. Салону мынакей, коробкасы механика. Ой-ой-ой.
На мзедозо Toyota East малолитражка. Бу сатылбайт окшойт. Так пайла койын. Улантабыз. На мзедозо Audi 100. Мынакей. Телефон номер. Машина сатылабы ана. Прокурорчу, ассаламу алейкум, машина сатылабы? Жок. Сатылбайбы? Ай, сатып үйрөнүп атпайбы мен бул машинаңызды тартып туруп? Тартып туруп, видео тартып туруп, сатып үйрөнүп атпайбы машинаңызды? Көрөт машинасыбыз, кары ортубуз. Аа. Сатылбай деген дугандар. Сатылбай деген дейм. Катта да кой, катта да туруп атып айтпай. Я. Билбейм. Аны сүйлөс да. Жүрү эч жерде да, чалайбы, чакырайбы? 89 жылы чыгарылтыр 2-3 объем да сураган болсо 140 000 сом. Жок, сатылбаган машинени сатып берип эмне кыласыз? Окей. Mercedes Universal. Сусап кет. Салонун көрсөтөлү. Салонуна коробкасы автомат. Mercedes. Балашка чыгып эстер. Мына мунун жанында дагы бир Mercedes. 124-чү кузовка мына. Табиому 2-3 базы 90 000 сом. Баланс телефон номери. Сүйлөшөсүз, а? 80 000га берет экен анда мына. Салонда тартып көрсөтүп коюн аке. Полный. Жакшы эле экен салондагы. 80 000 сом. Накадыбы э? Жүрөт э? Срочно акча керек ошого. Срочно акча керек дейт. Ошого сатылып атат дейт. А так сатылбайт. Болчу окшойт. Байланышка чыгып эстер. Мына жерде дагы бир Audi. Маалымат кагазы. Audi 2-2 объемдо сураган база 200 000 сом. Мына байланыш телефон номери көрүнтөбү 709 60 10 29. Сиз машинасыз беге? Audi салондорун байка эле салоны көрүндүбү? Коробкасы автомат. Жакшы. Так, мына бул жака жылайлычы. Бул жактагы унаалар. Мына жерде бир Honda Fit турат. Honda Fit да сатылат экен. Мына маалымат кагазы 2003 вариатор 1-3 объемдо сураган базы 4800 доллар. Байланыш телефон номери. Сиздин машинаңыз ба аке? Сиздики эмеспи? Анда мындай салондорду көрсөтүп коеюн. Салону көрүндүбү? Коробкасы вариатор экен мына. Байланышка чыгып эстер. Мын жерде дагы бир Mercedes 100 202-чү кузовунда 93-чү жылы чыгарылган 2 объем дизель сураган базы 170 000 сом. Байланыш телефон номери. Коробка механика. Дизельный элеганс деген комплектацияда экен. Салон. Ассаламу алейкум шеф. Машинаңызды тартып кетейин э, YouTube каналга. Болуш базы канча болуп атат? Канча көрөсүз? 150. 150 000 сом. Жакшы. Салону жакшы эле каралып турабы экен. Так, мына. Дөңгөлөктөрүн байкагыла, дөңгөлөктөрү титан. Дискода. Байланышка чыгып эстер. Мына. Бул жерде дагы бир RVR минивен мына. 98 жылы чыгарылган 2-4 объемдо сураган базы 2500 доллар. Байланыш телефон номери. RVR издегендер барбы? Анда байланышка чыгасыздар. Мен болсо болуш базын сурап билип берейин. Мына эси дагы салонунда отурат. Салонунда тарта кетели. Ассаламу алейкум баке. Машинаңызды тарта кетейин э, YouTube канал маалымат кеж деген. Отуруңуз, отуруңуз баке. Салону жакшы карапсыз машинаңызды. Өзүңүз айтып атасыз э? Коробкасы да автомат экен. Болуш базы канчага келсе бересиз? Болуш
2300 dolar. Ha, жакшы. Мынакей, балдар, RVR 2300 долларга жарайт экен. RVR издегендер болсо, байланышка чыга бересиздер. Мына мунун жанында дагы бири унаа турат Hyundai'дан. Бул Hyundai Sonata окшойт. Жылы чыгарылган, эки объемдо басы договор экен. Байланыш телефонун бери. Коробка, механика, мына салондорун тартып көрсөтүп коёюн. Так, салону жабык экен, э? Мында көрсөткөнбүз. Көрүңүз. Баз канча болуп атат? 37 3700 дейби, ушундай дейт. 140. Короче, басым болсо телефон номерин көрсөттүм, байланышка чыгып эзи менен сүйлөшүп аласыздар. Мына бул жерде. Макул. Тартпай эле кой дейт. Силиги болбо? Так, алса. Эле. Маалымат кези деген үпкүнал. Все, вас коямыз, рахмат. Мазда. Бул жерде Маздалар жатайчы мындай. Мынакей 95 жылы чыгарылган эки объем, сураган басы 85000 сом. Байланыш телефонун бери. 626. Мазда издегендер барбы? Анда байланышка чыгасыздар. Мына салондорун көрсөтүп коёюн. Салондору. Салону көрдүңүздөр, мына коробка механика экен. Шеф, болушпас канча болот? Канча сомго келсе бересиз? Түшүп беребиз, э? Жакшы. Мына телефон номерин көрсөттүм, байланышка чыгарасыздар. Мына бул жерде болсо Жигули 21 07. Азыр бул маалымат кагазы экен да, сиз анда айтып бересизби? Айтасызбы? Жылын, объемун? Жылы 2002. 2002? Объем 2. Объему 2. Баасын анан кийин байланыш телефон номери керек. 300 да? Баасы 300 000 сом, э? Сүйлөшөбүз. ВФ центрде иштейсиңби? Жок. Эми байланыш телефон номериңизди айтыңыз анда. Сиз менен канча болот? Любой момент чалса жолуга беребиз. А телефон номерин каяктан тартам? Телефон 708 708 27 49 49 27 49 49. Мынакей туугандар, Mazda 6. Зынк. Бул Mazda 6 эмес, АТН жазы экен да, мына правый руль. Коробкасы автомат. Мультируль. Байланышка чыга бересиздер. Жигули. Маалымат кагазы мына 2010 жылы чыгарылган, сураган баасы 180 000 сом экен, байланыш телефон номери 507 66 60 69. Салондору байкалат болду экенби? Терезеси кичине чаңылып калыптыр. Байкалбайт экен туугандар. Видеого лайк басып, каналга катталыңыздар.